Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан, Советский көчөдөн эки бөлмөлүү квартира сатууга коюлду. Биринчи кабаттан. Квартира издеп жүргөндөр видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Манас көчөдөн шах менен да кирип келсе болот, Эко Исламик жак менен да кирип келсе болот жөө жана ошондой эле УВД жактан да кирип келсе болот, туугандар. Чыгыштан батышты карап турган домдо могул болсо, ошол Нуржанова Алия көчөдөгү түндүктөн түштүктү карап турган домдун эле жанындагы ушул домдо, туугандар. Бул жакта эми базарга жакын, балалар ойной турган площадкалар бар. Кыскасы, жакшы квартира экен, ичинде ремонту дагы бар. Бул балкон дагы утепленный, баардыгы жасалган. Эшиги дагы жакшы эшиктен салынган. Бисмилла, киргенде эле үйдүн ичинде аураны караңыздар. Ичин баары водоэмульсионка болгон, жакшынакай болуп красить этилген, потолоктордун баардыгы натяжной потолок тартылган, эшиктердин баары жаңы которулган. Бул жеринде чоң прихожка, мына ушул кийим илүүчү гардероб калат. Кухнясы бул жагында, потолок натяжной потолок, ушул кухонный гарнитурлар калат. Эң негизгиси, центральный отопление жакшы иштейт дейт, туугандар. Бул жакта балконун лоджия кылып, утепление кылып жаап алган экен, кладовка кылып да колдонсо болот. Бул жагы залы. Бул жакта да ушундай, мына потолоктор натяжной потолок. Бул жерден эшик чыгарып, под бизнеске да иштетсеңиздер болот, туугандар. Подъезд жактан дагы эшик чыгарып алсаңыздар болот же болбосо бул жакты, Советский көчөнү карап турган тарабында эшик чыгарып, клиника же тиш доктур, кыскасы, ар кандай тармакта иштетсеңиздер болот, туугандар. Мына УВД көрүнүп турат. Эшиктин алдында дагы бир кененирээк жери бар, ошону мэриядан сүйлөшүп, ошону да аренда алса, ушундай под бизнеске да иштетсе болот, туугандар. Туалети өзүнчө, ошондой эле душеваясы өзүнчө. Бул жакта Аристон күзгү, раковина баары орнотулган. Бул жакта унитаздар баардыгы орнотулган. Бул жерде жалпы 47 квадрат, 47 000 деп атат, квадраты 1000ден болуп атат. Ошондо өзүңүздөр дагы соодалашып, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Мага көптөр чалат, биринчи кабаттан үч чыкса айтып койсоңор депчи. Анткени биринчи кабаттын бир өзгөчөлүгү, жашаса да болот, ошондой эле бизнес катары дагы, бир клиника, офис ачканга дагы ылайыктуу. Ушундай биринчи кабаттан издеп жүргөн жакындарыңыздарга бул видеону сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуздар.